Эфирде жаңылықтар, студияда Мира Шүкірәлиева, саламатсыздар ба? Бүгін президент Алмазбек Атамбаевтың Баткен облысына болған иш сапары уланды. Анда өлкө башчысы ички иштер министрлігінің атайын бағыттағы полкының жаңы имаратын ачты. Президенттің айтымында учурда милиция қызматкерлеріне үй беріліп, пенсиясы жоғарылап, алардың қадыр барқы өсіп жатады. Ал эми 2010 жылы тәртіп сақшылары формасын киюден уялышчы, дейт Атамбаев. Ошондой эле ал элди бөлүнбөй, улуттар аралык мамилени бекемдөөгө чакырды. Атайын полк үчүн ачылган имарат 200 орунга лайыкталган. Ал жакта спорттук зал, ашкана, ок атуу үчүн машыгуу залы бар. Бүгүн шаардык кеңешке талапкерлерди каттоо аяктайт. Ал эми эртеңден тарта саясий партиялар үгүт иштерин жүргүзүүнү баштай алат. Айылдык кеңештин депутаттыгына талапкерлерди көрсөтүү болсо 20 ноябрга чейин уланат. 21 ноябрдан тарта жер-жерлерде үгүт иштери башталат. Агитация өлкө боюнча 10 декабрда эртең мененки саат 8:00 токтотулушу керек. Белгилей кетсек, референдум менен жергиликтүү кеңештерге шайлоо 11 декабрда өтөт. Жогорку кеңештин депутаты Канат Исаевдин күнөөсү далилденсе, ал мыйзам алдында жооп бериши керек. Эл өкүлдөрү ишти кылмыштын белгилери аныкталса, кесиптешин коргобой издешет. Эскерте кетсек, башкы прокуратура Исаевке байланыштуу кылмыш ишин жандандырды. Анткени бул боюнча иш учурунда негизсиз жабылганы аныкталган. Депутат Канат Исаев токмокто мэр болуп турганда коррупциялык иштерди жасап, кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган деп шектелүүдө. Кыргызстан фракциясынын мурдагы лидери Канат Исаевке эми кайсы беренелер боюнча айып тагылат азырынча ачыктала элек. Эгер коррупция беренеси боюнча тергөө башталса, анда депутатты кылмыш жоопкерчилигине тартууда парламенттин уруксаты талап кылынбайт. Статья жеңилирээк болсо, анда прокуратура эл өкүлдөрүнүн чечимине көз каранды. Кененирээк кийинки сюжетте. Жогорку кеңештин депутаты Кыргызстан фракциясынын мурдагы жетекчиси Канат Исаевка карата козголгон кылмыш иши кайрадан жанданды. Башкы прокуратура тараткан маалыматка ылайык, ал 2008-2010 жылдары Токмок шаарын жетектеп турганда кызмат абалынан пайдаланып, коррупциялык иштерге барган деп шектелген. 2010 жылы ага карата мамлекеттик кыймылсыз мүлктөрдү мыйзамсыз менчиктештирген деген негизде кылмыш иши козголуп, бирок 2015 жылдын февраль айында кыскартылган. Эми аталган кылмыш иши кайрадан жанданганы маалым болду. Текшерүүнүн жыйынтыгында жогорудагы негизсиз кабыл алынган чечимдер жокко чыгарылды. Ошонун ичинде Токмок шаардык мэриясынын кээ бир кызмат адамдары тарабынан жасалган кызматтык жана коррупциялык фактылар боюнча козголгон кылмыш иштери боюнча дагы негизсиз кабыл алынган чечимдер жокко чыгарылды. Азыркы учурда аталган кылмыш иштери боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Бул маселе боюнча Канат Исаевдин пикирин билүүгө мүмкүн болгон жок. Биз аны жогорку кеңештин жыйындар залында да, кызмат ордунда да таба албай койдук. Ал эми Кыргызстан фракциясынын депутаттары тергөөгө кийлигишпейбиз дешет. Ошол эле учурда партиялашын коргоого даяр экендиктерин жашырышкан жок. Эми Канат Кедейханович азыр ишин текшерип атпайбы? Эми бул жерде эми ал анын ошо иш боюнча анын күнөөлүү эмесин бир гана сот чечими менен чечилет. Ал эми Кыргызстан партиясы, эми биз өзүбүздүн партиябызды дайыма коргойбуз. Бул жерде коргоонунда бирде мыйзам бар да. Бардыгыбыз депутат болобуз, ар бир жаран мыйзам дин ичинде бардыгыбыз бирдейбиз. Өткөн чакырылышта бир нече депутатка кылмыш иши козголгон. Башкы прокуратура айрымдарын жоопко тартуу үчүн жогорку кеңештин макулдугун сураганда, кесиптештерин коргоп калган учурлар көп болгон. Мындан улам алгачкы коалиция түзүлүп жатканда депутаттар тергөөгө аралашпай, эл өкүлүнө кылмыш ишин козголсо коргоп калбайбыз деп сөз беришкен. Белгилей кетсек, оор берене менен айыпталгандарды прокуратура эч кимдин уруксаты жок эле жоопкерчиликке тарта алат. Эгер жеңилирээк кылмыш болсо, парламенттин чечимине көз каранды. Мыйзам астындан бир дагы мамлекеттик кызматкер баягы коргоном деген баягы үмүттө болбош керек. Ошондуктан баары мыйзам чегинде болуш керек. Негизи прокуратуранын сунушун жогорку кеңеш карайт. Аны чөткө кагууга дагы укугу бар, макул болууга дагы укугу бар. Бул мыйзам ченемдүү нерсе да. Маселе эмнеде жатат? Канчалык деңгээлде жатат? Канат Исаевка кылмыш жаза кодексинин 303 беренеси менен кылмыш иши козголгону кабарланууда. Тактап айтканда коррупция бул оор кылмыштарга кирет.
Андықтан қылмыш іші жанданса, депутатты жауапкершілікке тартуда. Парламенттен рұқсаты талап қылынбайды. Башқы прокуратураның мағлұматына қарағанда, Қанат Исаев Токмоқ шарын жетектеп тұрғанда, жер тілкелерін, имараттарды жана башқа қимылсыз мүліктер бойынша мұйзамсыз шешім шығарып, бюджетке миллион доғын сом зиян келтірген деп айыпталуда. Ескерте кетсек, мұрдағы мэрлерден ішінен депутат болып тұрғанда, Нариман Түлеевтағы коррупция беренесі бойынша сотталып, 11 жылға еркінен ажыратылған. Мирбек Атикеев, Александр Симонов, НТС. Өлкөдө ақысыз кечки мектептерди көбөйтүү демилгеси көтөрүлдү. Бул маселе бүгүн парламенттин отурумунда айтылды. Эл өкүлдөрүнүн пикиринде учурда турмуштук оор шартта жашап жаткан балдар күндүз мектепке бара албай жатышат. Ал эми Бишкектен башка аймактарда кечкисин акы төлөп окууга билим берүү жайлары жок. Статистикалык маалыматтарга караганда Кыргызстанда 22 000 бала мектепке барбайт. Президент Алмазбек Атамбаев окумуштууларды бүгүнкү майрамы менен куттуктады. Кыргызстанда илимдин калыптануусу совет бийлиги учурунда өлкөнүн өнүгүүсү менен тыгыз байланышта. Анткени кадрлар, материалдык техникалык база, илимий методология ошол убакта түзүлгөн. Мамлекеттик каржылоодон рынктык шартка өтүүдө илимпоздор кыйын убакты башынан кечиргенине карабай, ата мекендик окумуштуулар өздөрүнө чейинкилерди өрнөк тутуп ишти улантып келет. Мамлекет тапшырмаларды чыгармачылык менен аткарып, аларды ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн өзүнө жоопкерчиликти ала билген илимпоздорду даярдоого умтулууда. Азыркы экономикалык шартта так ошондой адистер талап кылынат. Окумуштуулардын кесипкөйлүгү менен Кыргызстан атаандаштыкка жөндөмдүү өлкө болоруна ишенем деп айтылат президенттин куттуктоосунда. Кыргыз киносуна 75 жыл толду. Бул дата акырата 17 ноябрда майрамдык иш-чара өткөрүлөт. Улуттук филармонияда атамекендик кинематографисттердин жетишкендиктери тууралуу көргөзмө уюштурулуп, кыргыз киносунун тарыхын баяндаган тасма көрсөтүлөт. Белгилей кетсек, 1941 жылы 17 ноябрда Фрунзе шаарында алгачкы киностудия ачылган. Бирок Кыргызстандын алгачкы фильми 1955 жылы тартылган. 60-70 жылдары болсо жергиликтүү режиссер, актерлор мыкты эмгектерди жаратып, ал тасмалар кыргыз керемети деген наамга татыган. 90-чу жылдарда ордунан жылбай калган тармак учурда кайрадан өнүгө баштады. Учурдагы Төлөмүш Океев атындагы кыргыз фильм улуттук киностудиясы 1941 жылы Фрунзе киностудиясы аталышында негизделген. Азыркы күндө бул жайда кыргыз элинин эсинде сакталып калган көптөгөн чыгаан режиссерлордун даректүү жана ошондой эле көркөм тасмалары орун алган. Кыргыз жергесинде биринчи жолу фильм 1927 жылы тартылган. Өзбек кино тарткан Жабык Карабы аттуу толук метраждуу тасмада алгачкы кыргыз актрисасы Айша Түмөнбаева башкы ролду ойногон. Союздаш өлкөлөр биздин жерге өтө кызыгып, ал тууралуу документалдуу фильмдерди байма-бай тартып турушканы менен ата мекендик көркөм фильм жаралган эмес. 1941 жылы болсо алгачкы жолу Чапаев 13-чү Ленин Октябрда деген фильмдердин кыргыз тилинде сүйлөтүшкөн. Кыргыз киносунун алгачкы карлыгачы 1955 жылы тартылган Салтанат тасмасы. Бул фильмди Мосфильм тартканына карабай кыргыздын алгачкы киносу деп эсептелинет. Анткени биринчи жолу кыргыз актерлору өз жүзүн көрсөтүп, кино искусствосуна олуттуу кадам ташташкан. Ийгилик биринчи фильмден эле башталып, москвалыктар жылуу кабыл алышкан. Фильмдин ийгилигине чыгаан актерлор да салым кошушкан. Кыргыз киносунун корифейлери Бакен Кыдыкеева жана театр падышасы атка конгон Муратбек Рыскулов аталган тасмада роль жаратып, биринчи жолу көгүлтүр экран чыгышкан. Ал эми чыгаан инсандар менен катар басып калганына сыймыктанган Чоро Думанаев алгачкы жолу көчө тасмасында авазын ролун жараткан. Беш кемпирликтер, көрдүңөрбү? Кандай букалып келе жатам. Кыргыз кереметинин сап башында турган инсандар Сүймөнкул Чокморов, Болот Бишиналиев, Советбек Жумадылов, Алиман Жанкорозова жана башка таланттуу инсандар. Кыргыз эл артисти Чоро Думанаевдин айтымында бул залкарлардын келиши менен кыргыз кино дүйнөсү алдыга бир кыйла секирип жасап, өлкөнүн аброюн бийик деңгээлге көтөргөн. Жакынкы 75 жылдыктын ичинде ошол залкар деп айтсам болот, ошолордун эмгеги зор. Кыргыз керемети деген атактуу наам эмес, бул даңк таап келген да, анткени дүйнөгө тартындай таанытыштышулар. Ошол режиссерлор тарткан кинолор дайыма байгелүү орундар дейлечү. Союздагы эле фестивалдарда эмес, чет мамлекеттеги фестивалдардагы байгелүү орундар дээлип келиши да
Өлкөнүн кино тармагы 70-ші жылдары кыргыз керемети деген наамга татып, бирок 90-ші жылдары ордунан жылбай калган дешет адистер. Алардын айтымында учурдагы кинорежиссерлор четинен ийгиликтерди жаратып, дүйнөлүк аренага суурулуп чыгып, 40-50 жыл мурдагы керемет кайра жандануда. Союз учурунда кайталангыс эмгектерди жараткан биздин кинорежиссерлорго, актерлорго теңдеш жок экени булталашсыз. Төлөмө Шакеев, Болот Шамшиев, Мелис Убукеев, Геннадий Базаровдун ысымдарын кимдер гана билбейт. Алар өз ишин мыкты билген инсандар, бирок алар менен азыркы кино жаратуучуларды салыштырсак, ар бир муундун өзгөчөлүгү бар. Бүгүнкү күндө кыргыз киносу артта калды дегенден алысмын. Кино азыркы учурда өнүгүүнүн катарында. Ийгиликти жаратып жана ага умтулган жаштарыбыз көп. Камера. Есть. Кадр 133.6. Бүгүнкү күндө көптөгөн эл аралык фестивалдарга катышып, ийгилик жараткан тасмалардын саны арбын. Мындай жетишкендиктер бул тармактын келечегинен жакшы кабар берет дешет. Кыргыз киносунун 75 жылдыгына арналган майрамдык иш-чара Бишкекте 17 ноябрда өтөт. Кайыр Жайлобекова, Урмат Усенов, НТС. Мына ушундай жагымдуу маалыматтар менен жаңылыктар үчүн аяктайт. Саламатта калыңыз.